жалал абад облусунун ноокен районундагы кочкор ата шаарында эки жаңы бала бакча пайдаланууга берилди ландыш бала бакчасы жүз орунга ылайыкташкан аны курууга ноокен райондук өнүктүрүү фонду жана жергиликтүү бюджеттен отуз миллион сомго жакын каражат сарпталды курулушу эки миң он тогузунчу жылы башталган Пайдалануға берілген дағы бір наристем балабақшасы 175 орынды. Имараттың имараттын курулушу толугу менен бюджеттен қаржыланып 31 миллион сом қаражаты каражаты жумшалды шарында мектепке чейинки билим мекемелерінің саны 9, алар муниципалдық мекемелік жана жеке меншік балабақшалар.